Мен үчүн секретарым. Эми Жолдош Абдуллаева сага поручение. Эжең каза болду, биякта шарт жок, ушуну кандай кыласың? Бул 78 эмес, 76-, 25. 78-. 76-жылы 25-декабрда каза болду. 78-жылы. Жок. 76-жылы. 76-жылы. Анан макул дедим. Анан кандай кылам? Анан Жыргалбековго менен Кадыралиевке айттым: мен эми кетем, Гүлүпа звонить этти, Мыскал Өмүрканов эже каза болуптур, ошону коелу. Эженин 50 жылдыгында жанагы Эпкиндеги эме Көз аттын суусунун боюна боз үй тигип, 50 жылдыгында келтире атты токуп, Карыбек Тыналович райком биринчи секретарь болчу, коем, 50 жылдыгына келиптир деп. Жана жесте болуп, жестебиз Турсалиев, Ашкен болуп барышыптыр. Ошондо анан коюшту. Жумгалда өттү эле 50 жылдыгы. 50 жылдыгын Жумгалда концерт коюп барганда, ошол жердин, Жумгалда жана Баш Кубандынын суунун боюнда өттүк. Анда Самидин да бар, Жоошев башкарма кез, Жүндүбаев Пиал акең парткомдун секретары, Бейшекеев деген главный бухгалтер, мен райком комсомолдун секретары барып туруп, ошол жерде атты мингизип туруп, эжени узаттык. Ат эме подарок этип. Подарок эттик. Аябай, ой, эженин үнүндөй үн болбойт. Аябай кайра кайра боз үйдө жанагы суунун боюнда ырдаганда эсен агалар биздин кызыбыз деп сыймыктанып, биздин келин деп эсен агалдар болбойт, жунуш агалдар. Мен болбойм, мен бол дыйкандыкта эже күлдүрүп, аябай жакшы иш. Апамдар менен да жакшы. Могу баба Каба уулу Кожомкул менин атам Абдылда менен абдан аяш дос экен. Анан «Кызыл араба» деген уюшулган кезде апам да жакшы ырдайт экен, Мыскал да жакшы ырдайт экен. Баягы саман чогултуп, машак берип жүргөндө булар салып алыптыр да араба. Апаңыздын атын айтып койсоңуз. Касымбаева Сулай. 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 Анан салып алып ырдатып, анан ошондо Мыска апамды атам болбой коюптур, артист кылбайм деп. Анан Мыскал эжем жакшынакай болуп ырдаганда, мындай үн жок турбайбы, Кыргызстандын 25 жылдыгы болгон ат ушуга алып кетишим керек деп, анан Кожомкул алып келип бияка кошот. Анан эми эженин аркасы менен, кыскасы, бүт эле артисттер чоңойду. Могу өлгөндө Жапарбек деген иниси бар, Токмокто почта бухгалтер болчу, больницада болуп келбей калды. Анан бул Жумагулов Назарбек жакын тууганы, университетте, аны чакырттым, келди, эки автобус берди, бүт артисттерди эже уюштуруп берди. Ошондо кызынын күйөөгө кетип калганын айтчы, жаңы турмушка чыгып кетиптир кызы. Эки балалуу болгондон. Эки балалуу болуп калганбы, ошол жерде турмушка чыгып кетиптир. Анан кызы келгенче анан алып келип, ырастап, ушул жерде посещать этти артисттер катышып. Анан кандай кылам, мен ошондо бир упущение кылдым. Мен Чекирге айттым да, алып келип туруп боз үйдү тигип эле, ушу Жумгалга коюп, Жумгалга эле боз үй тигип эле, ошол жерде заңгыратсам болмок экен дедим. Сөөгүн Жумгалга коелу деп. Жумгалга. Анан Көл Арык мектебинин атын беришибиз керек деп, Мыскал Өмүркановго беришибиз керек деп, ошентип калды. Көл Арык кайсыл айыл болуп калды? Көл Арык жанагы дыйканчы, дыйканда Көл Арык мектеби. Анан кийин Шатман Садыбакасовдун аты коюлуп калды. Анан эжем анан узаттык. Мен ошондо монобу Московскийде эски Детский мир бар эмеспи, ошондо бир комната турат экен. Анан эртең менен 6да келдим, ачтырдым. Анан жылкыны тирүү салып келип, анан кондуз чалып айтты: эми кандай кыласың? Кандай кылам? Муну Орто Сайга барам дагы, саяктар ким бар деп кыйкырсам чыгат дедим. Орто Сайда жанагы көчөнүн ылдый жагында дыйкандыктар турат экен. Давай деп туруп жылкыны койдум. Эжени коюп келебиз, муну ырастай бербиз. Анан жалга коюлуп калды, жалга коюлуп калды. Жайга кайсы жагында болду? Жалдын жанагы бир узунураак таш коюп кеткенбиз. Орокто деп атпайбы? Жалдын, жал болгондо эми жалдын жанагы тоого жакын жагы орок бекен? Ошондой, ошол жер. Жана жал деп берип атат да Нурсел. Анан. Горисполком жалдап берет. Анан тиги Орок ошол жанагы тоого жакыныраак жайында, могу Сүйүнбай Эралиевдин аялы жаткан жерде. Ушулар кырка, ал кишинин аялы да жатты, анан эже жатты, ушундай кырка болуп. Ошого удап өлдү беле? Ошого уда же эже астындагысы, же Сүйүнбай Эралиевдики үстүндөгүсү, ушундай удага өлүп калды. Анан ошондо грипп эмеде эт аштамда турса, үн чыгарбай коебуз деп чодуронуп өкүрүп, СТС өкүрүп, Ашыралы өкүрүп, Дарыкүл Күйүкова, Сабира Күмүшалиева, Анвар Куттубаев эжелер кошок кошуп, аябай узатышпады, ыйлашып. Анан жесте келди, жесте ыйлады, кыз күйөөсү келди. Киевский менен жанагы Исанов жанагы көчөсүнүн кесилишиндеги үй, э? Ошонун жанагы детский мир бар эмеспи? Айпери салонунун аты. Ооба, ошонун биягында жана бышкан кирпичтен туруп атпайбы, жана биринчи этажда көрдүңбү? Көрдүк биз өткөндө. Этажда туруп атпайбы? Эки комната. Эки комната, ошо биринчи этажында. Жана Ленинградды бүтүп келген баласын да орноштурган өткөнгө электр кылып. Бектурсун. Бектурсунду. Кийин таштап атып эле кетип калды. Эркелик менен эми эженин акчасы бар, кадыр баркы бар. Бул биринчи келгенде Камчыбек байке айтат го, Мадыралиев аны мен биринчи эмеге орноштургам дейт, мясокомбинат. Мясокомбинаттан анан кайра электрикке барып, жана эркелик менен жүрө берди да Бектурсун. Же болбосо Ленинградты бүтүп, момундай киши боло турат да. Что будешь делать? Жана бир кеп болуп атпайбы, ошол биринчи Ала-Арча көрсөнүнө коюлсун деп токтом чыгарып, анан жайын казып баштагандан кийин, анан бул эже ичет, анан тигинтет, мынтет деп, бияка жатпасын деп Жок, андай. токтомду отменять этип, андан кийин анан тиги Орокко коюлуп калган турбайбы? Андай. Ошо конду чалып, тиги мындай, Усубалиевдер уруксат бербей калат. Ошо адегенде макул дешип, анан жанагы факты менен, анан кой, уруксат жок деп коюп, Усубалиев, мына Кулиев экөө өзү. Болбойт деп, анан Ыстамов: «Как это болбойт, мизин деле жүрбөйбү ичкен», деп Ыстамов, Асанбек. Анан Ал кайсы кызматтар ошол кезде? Зам эмес беле, зам министр болчу. Кондусаловдо зам министр болчу, адабий эменин тейилечи. Анан эмне кыласың, анан болуптур деп, анан жөнөдүк. Анан могу немеде, ошол жанагы жай касылган жерге бир кийин эстелик тургузуптур да, ошону билбейсизби, Ала-Арча көрсөнүнө? Жок, ал кийин. Сөөгү жок эми, просто жөн эле жанагы Мындай жок. таш менен эле койгон дейт го. Биз коюп берип бүткөндөн кийин эле тиги жерге койдук, кеттик. Ошол бойдон кийин катыш болгон жок да бизде. Сиз тиги эмесине, жайына барган жоксуз да, үйдө эле калдыңыз да? Жок, койбодук ошо. Аялдар да бардыбы? Ошо бүт артисттердики автобус кылып берип, анан баарын алып барган. Жок, эмеге аялдар барбайт го, тиги топурак салганга. Орокко, тиги жака барганга жана эже өзү баштап барып, анан делегация кылып, жана Дарыкүл Күйүкова, Сабираны, беш алты аял барбадыкпы тияка. Топурак Эркектер менен салгангабы? кошулуп топурак салганга. Анан калган аялдарды бери жака автобус менен могу Салмор, жанагы Эпкиндик, ошону алып келгем. Кадыров Боргемикти, жана Турдакунду алып келгем машинеме салып. Тиги жылкыны кантип эметесиң? Тиги ким, Абылабек? Ким? Абылабек төркүн. Жок. Абылабек Бекташ дегендер. Менин машинемде Дэвидте мен жанагы Салморду, Турдакунду, Боргемикти алып келдим. Дэвид, анан бир автобус менен келдиңерби? Машина грузовой. Грузовой. Автобус да бар да? Келип атпайбызбы. Автобус жок, машина грузовой менен эле. Машина менен, Дэвид менен келбедик. Анан автобусту бул жерден эже эки автобуска жана артисттерди алып келип. Эмне, Камчыбек байке айтып атат, анан ал автобус менен кетишкен деп атпайбы? Камчыбек болгон эмес. Сен бар, Камчыбек десем, өзүң бар деп койбодуң. А мен тиги командировкага кетип калып Нарынга, анан тиги Совет эжең жибергенбиз деп атпайбы? Командировкасы жок эле, ошол жерден отур деп, эки сүйлөбөй эле эженин баягы шарбагы ыраазы болсун, койдук. Просто эми эженин деле ошого барбайт эле да, круг ошондой болуп калды. Артисттер ким эле, могу баланчы артист ушундай, тим эле ичпейт, линия коюп мынча кеткен кишини көрө элекмин да. Мен Асанбек Ыстамовго кошулуп аны десем, эй, тияк чоңдор айтып атпайбы. Эми экөө бири бирине шылтап жүрбөдүбү анан кийин, Кондучалова менен Усубалиев, мен жок болчумун деп тиги Усубалиев айтыптыр, анан Кондучалова ушинтип коюптур деп. Мындай да. Баягы бул жерде эч ким жок, экөөбүз партиялык этика, партиялык кызматчы. Ошонун эжесинин заслугасы менен мына эч ким жок бул жерде. Мен ушинтип эле айтчумун: мына Ашыралы Айталиев деле, СТС Турсуналиев деле болбогон, бүт баары жаңгагын көтөрүп, баласын көтөрүп жүрүшүп эле эженин аркасы менен гүлдөштү. Эжедей ырдаган киши болгон жок да. Бул мына могу Табалдиев, Нуржамал Табалдиев ырдайт, могу Анара Мадиева деген кечээ комсомолдордо мен апарып жумгал ырдатып койчумун бар. Анан тиги эженикиндей эч ким болгон жок да. Анан көзүн жумуп эле коюп койсо, ал убакта кимди ким карап атты эле? Текшерип атты. Поддержка берген киши болбой атпайбы, понимаешь? Анан мындай сугубо мурун мен катышып алышып, эже менен мындай эмем жок болсо. Мурда тааныштык. А мына мен жана Чекирди айттым: сен давай, мына жылкыны дыйкандар, давай, Чекир десем, мен мындай, андай андай катышым жок деп. Кыз күйөөсү бир жылкы алып келип, жумгалдан бир жылкы. Катышым жок тиги деп. Ошентип анан бул жерден эми. Кайсы Чекирди айтып атасыз, тиги жанагы Борген? Жанагы Чекир. Боргеновдордун эмеси? Дыйканда ферма болуп иштеди да. Жана Чекир ада тууганы болот булар. Жакшы тааныбайт. Жакшы тааныбайсыңар, кой ферма болчу тууган. Анан ошол туугандар албай турган. Бирок ошо жана жылкыны ким берди да, төркүндөр, жанагы Бекташтар? Дыйкан колхоздун эсебинен алдым да, жоошту кол койдуруп туруп, Жыргалбеков звонить этип, давай. Колхоздун эсебинен? Колхоздун эсебинен алдым. Бекташ өзү берген деп айтып атышпайбы. Просто автор боло берди, бул жерде эч ким жок. Мына Кадыралиев Камчыбек кабинетинде отурат. Мен айттым: сен эпкиндиксиң, мен түгөл сайлыкмын. Хорошо, что мен тиги энемен сурасам дагы тааныйм, ушундай биз баарыбыз ушинтип кошомкул деп, кызлар ушинтип деп айтканынан эле мен представление чуть-чуть жосом, айшак өзүң бар деп эдим, өзүң бар аялдарга мен. Ой, анан ичип калган, ал баары ичип жүрөт, кто бы. Жанагы салт да жок болуп атат да, ошо кызык болуп атат, тиги эмеге барганын, аялдардын ошо топурак салганга барган. Тиги эже барып коштошолу деди. Күйкө эже. Күйкө эже, Сабира Күмүшалиева, Кундуш ала келип калды. Барып узатып коюлду, коштошуп эле сразу келип. Топурак салмак. Топурак салып эле кеттик. А что делать? Мындан эң эле чодуронуп, СС Турсуналиев, ошол салаваттуу мыкты кишилердин баары эле болду. Анан эми ошол жерден эгерде эже колунан шуудурап келип, жанагы Бектурсун эле мыкты жигит болуп, колунан бирдеме келсе, элдер ээчибейт эле. Анан кайсыны келесиң? Мен Салмоорду, Турдакунду, Кадыров Боргемикти ошо Чекирлерден угуп, анан ээчиттим: эй, могу эпкинде ушулар бар деп.